Жалпы өчкөн жарык аңгеме. Аңгеменин автору Насыпбек Асанбаев. Кичинекей Суан шатырата төгүп кирген жаандан улам шашмалап үйүн көздөй жөнөгөн. Бирок үйүнө жүк жетип, дарвазадан кире берерде кайдан жайдан күчүктүн кыңшылаган үнүн угуп калды. Тыягын карады, жок. Биягын карады, жок. Эч нерсе көрүнбөйт. Акыры издеп атып, күчүктүн үнү арыктагы түтүктөн чыгып атканын байкады. Эңкейип караса, түтүктүн ичинде эки көз жылтырап турат. Бечира күчүк нары да кетпей, бери да кетпей, орто ченинде туруп калыптыр. Мойнундагы жип бир нерсеге илинип калса керек. Суан аны чакырып да көрдү, түтүктүн нары жагынан чыгабы деп кубалап да көрдү, болбоду. Баарынан жаманы түтүктүн наркы башы көрөн-чөрөнгө толуп калгандыктан жаандын суусу ичине чогулуп көлкүлдөй баштаптыр. Дагы бир аз ага түшсө, суу күчүктү көмүп калышы мүмкүн эле. Анда эле байкуш күчүктүн өлгөнү ошол эмеспи? Суан айласы кеткенде үйүн көздөй чуркады. Чоңдордон бирөө жардам бербесе болчу да эмес. Үйгө кирип түз эле салонду карай бет алды. Кудай жалгап диванда атасы жатыптыр. «Ата, ата!» деди Суан шашмалап. «Неме, тиги, түтүккө күчүк тыгылып калыптыр!» Атасы былк эткен жок. Каттуу уктап атканбы, же жөн эле көңүл бургусу келбедиби, айтор нары караган бойдон былк этпеди. Шаштысы кеткен Суан берки бөлмөгө чуркады. Анда компьютерин тиктеп агасы отурат. «Кубанбайке, күчүк түтүккө тыгылып калыптыр!» деди Суан. Бирок Куан аны карап да койбоду. Анын ордуна «Артыңда турат, ат, атпайсыңбы?» деп микрофондон бирөөгө кыйкырып кирди. Жакында бери карачу да эмес. Сууанда болсо бир мүнөттагы убакыт жок эле. Түтүк бат эле толуп калышы мүмкүн. Эмне кыларын билбей далиске жүгүрдү. Дагы ушул маалда эжеси көрүндү. Ал бөлмөсүнөн чыгып келатыптыр. Бирок ага айтканга да жетишпей калды. «Айнур эже, күчүк!» деп эми баштап келатканда тиги сөөмөйүн оозуна такай калып «Чүш!» деди да бирөө менен шыңкылдап сүйлөшкөн бойдон ваннага кирип эшигин ичинен илип алды. Суан эмне кыларын билбей тегеренип кетти. Ошол маалда ашканадан чоң эле кишинин үнү угулгандай болду. Көрсө апасы сериал көрүп атыптыр. Шыветип кирип барып чырылдап жиберди. «Апа, түтүккө күчүк тыгылып калыптыр, жүрүңүзчү, чыгаралы!» Апасы Суанды бир карап алып кайра телевизорго тегилди. «Э, кое турчу күчүгүңдү, биякта Мустафа өлгөнү атса, бар кийимиңди котор!» деп койду ал ошол отурган бойдон. Айласы кеткен Суан кайра артка чуркап баарын айланып чыкты. Атасы эче ак коңурук тартып атыптыр. Эжеси болсо ваннадан чыга элек, байкеси дагы эле «Аат, аат!» деп кыйкырып отурат. Апасы телевизорго байланып калган. Аңгыча сырттан күн күркүрөп чагылган жылтылдады. Терезени караса жаан мурдагыдан да күчөп кириптир. Тим эле чакалап куюп аткандай. Бала сыртты бир карады да аткан бойдон эшикке жөнөдү. Ал тургай артынан эшикти да жапкан жок. Ошол бойдон чуркап барып түтүккө жетти. Байкуш күчүк чын эле думукканы калыптыр. Суу көлкүлдөп курсагына жетип калган экен. Бүжүрөгөн неме мойнун созуп алып чырылдап кыңшылап атат. Муздак суудан чыйрыгып эки бөйрөгү солкулдайт. Суан түтүктүн бир тигил башына, бир бул башына чуркады. Бирок эки жагынан тең жетчүдө эмес. Кийими сыгып алмас суу болгонун да караган жок. Акыры айласы кеткенде арыкка түшүп колун сунду. Кенедей неменин 2-3 карыш колу түтүктү бойломокпу? Эми эмне кылыш керек? Эми кантет? Ыйламсырап айланасын карады. Жан куюп атат. Айланада бир жан көрүнбөйт. Кайра эңкейип түтүктүн ичин карады. Байкаса, түтүктүн ичине өзү деле батчудай. «Мына!» анан сойлоп кирип кетти. Башында баары эле шыдыр кетти. Ал тургай заматта күчүккө жетти. Мурда болжогондой эле күчүктүн мойнундагы жип бир нерсеге илинип калыптыр.
ар бири тарткылатып чыгарып алды. Бирок кызыктын баары ошол жерден башталды. Күчүктү бошоткону менен кайра өзү артка кете албай койсо болобу? Алдыга сойлогонго да болчу да эмес. Качантан бери тазаланбаган түтүктүн ичи улам илгерилеген сайын куушурулуп тары берет экен. Тээ ооз жагында эле кол башындай жылчык калыптыр. Кибиреген күчүк барып ошондон чыгып кеткен. Бул болсо бир карыш жыл албай тыгылып калды. Кийими да бир нерсеге илинип калгандай. Же артка кете албады, же алдыга кете албады. Суу болсо барган сайын күчөп, көкүрөк башын каптап, аптыктырып келет. Башын тырыштыра көтөрүп, түтүктү сүзүп турганы менен мойну талып, тарамыштары тырышып чыкты. Суу аны аячудай эмес. Акырындап алдына толуп, эгин каптап, кичине бошоңдой түшсө оозуна кире калат. Шартысы кеткенде алдыны карай дагы жүткүндү. Бирок бул аны куткармак эмес. Тескерисинче ого бетер тыгылып, суунун деңгээли ого бетер көтөрдү. Мындай тар жерде бир сөөм аралык дагы тагдырды чечип коёт тура. Эми эле эгинен келип турган суу эми оозуна жетип, уртуна келип калды. Шартысы кеткенден бет алдын тырмалап, сууну нарлатып агызып жибергиси келди. Качантан бери ылай баткак болуп, ар нерсеге ширилип калган неме сузулбай айласын кетирди. Ошону менен сууну агызып, же жок дегенде суу деңгээлин ылдыйлатам деп ойлоду. Жан деген ширин тура. Колу тытылып, тырмактары сынып кеткенине карабай, жулунуп, тыбырап шилеп атты. Бет алдындагы суу кичине нары жылып, деңгээли ылдыйлагансыды. Бирок жаш баланын тыпылдаган аракети канча мөөнөт берет дейсиң. Анын үстүнө сыртта жан да төгүп кирди окшобойбу? Күржүңдөп шилей берип, колдору сыйрылып болбой калганда токтой калып алдын карады. Жан адамдын үнү угулбайт. Суу кайрадан көтөрүлүп, оозунан келе баштады. Башын чирене көтөрүп, төбөсү менен түтүктүн үстүнкү башын сүзүп турат. Барган сайын мойну талып, кежигеси тырышат. Ошол маалда сыртта бирөө болгондо жаш баланын аянычтуу чыңрыгын укмак, улам үзүлүп, улам токтоп, аптыга чыркырап аткан үндү укчу киши жок эле айланада. Көчөдө бир жан жок экенин билип турса да, жан аргасы кылып, жашоо үчүн күрөшүп аткан наристенин акыркы аргасы болчу ал. Балким ошол күнү жарык жалп этип, компьютер иштебей калбаганда, телевизор жым өчүп, Айнурдун интернети үзгүлтүккө учурабаганда, биздин аңгеме мындан да аянычтуу бүтмөктүр. Балким ошол күнү алар айласы жок, бир бөлмөгө чогулуп отуруп калбаганда, балким бирин-бири нааразы болуп тиктеп, жинин кимден чыгарарын билбей, кучунуштап чогулушпаганда, биз бул аңгемени жазбай да коймокторбуз. Ооба, кээде бизге жамандык катары сезилген нерселер тескерисинче ушинтип жакшылык менен бүтөт тура. Кай бирде бир саам өчө калган жарык биротоло жалп этчү жашоо шамына от тутантат экен. Же бир чырт этип үзүлгөн жип, же бир жалп этип өчкөн от алгач бизге жамандык, же бир кычастык сезилгени менен кийин так ошол нерсе уланган учоктун башаты, башталар жолдун чыйыры болуп калат тура. Деги бул аңгемени жазуудагы максатыбыз дагы турмуштун так ушул ош кыйышын баса белгилүү болуп отурбайбы? Кыскасы, так ошол түтүккө тыгылган бала чучуктай чыңырып, өз ажалы менен күрөшүп турган маалда же бир чагылган тийдиби, же бир шамал үздүбү, айтор жарык жалп өчүп баарынын маанайын бузду. Кубан столун бир коюп компьютернен турду, Салия пультту бир коюп ашкандан чыкты. Ал тургай вайфайдын өчкөнүнө туталанып, Айнур да ваннанын эшигин ачты. Ким айтты аларга, ким чакырды, ким билсин, айтор баары чуап залга кирди. Сүйлөнүштү, нааразы болушту, дулдуңдап бирин бири коркутушту. Атасы уйкусу бузулганынан аалады, апасы сериалын көрбөй калганынан аалады, кызы кеби бүтпөй калганына, уулу душманын атпай калганына тырчыйды. Аны айтышты, муну айтышты, аны каргашты, муну каргашты,
Анан, анан барып Суанды эстешти. Анан, анан барып Суандын күчүк дегенин, Суандын түтүк дегенин эстешти. Анан, анан барып сырткы эшиктин ачык калганын байкашты. Дагы жакшы түтүк буларга жакын болчу. Ал эмес бир аз тынчтыкты сактап, бир аз кунт коюп тыңшашса, чучуктай чыңырып турган наристенин үнү да угулмак. Деги акыркы убакта жалаң ушул күн түн билбеген оюн зоктун, тыным албаган музыканын, мааниси жок сөздөр менен кайдыгерлик баскан уйкунун айынан далай чыңырыктар угулбай, далай кадандар ташталбай калганы калп эместир. Көрсө тынчтыктын, жимжирттыктын дагы опол тоодой кадыры бар туура. Эне туйду эң биринчи, ата укту уулунун үнүн. Жалп өчкөн жарык менен ачык калган эшик ал да немедей наристенин аман калышына себепкер болду. Ким билет, балким ошол күнү жарык жарым эле саат өчпөгөндө ал да немедей наристенин жаркын дүйнөсү бир отоло өчмөктүр. Аңгеменин аягы. Сиз уккан аңгеме «Жалп өчкөн жарык». Автору Насыпбек Асанбаев. Үн коштоп аудиолоштурган Айзат Канатбек кызы.